Салам, достор. Достор, бүгүнкү сабагыбыз сиздер үчүн эң кызыктуу сабактардын бири болот деп ишенем. Анткени бүгүн мурда сиздер менен өткөн билимибизди, алган билимибизди, үйрөнгөн нерселерибизди бүгүнкү сабакта бекемдеп бышыктайбыз. Буга чейин сиздер менен биз JavaScript'те функция деген эмне, JavaScript'те типтерди, шарттарды өткөнбүз, if also деген шарттар. Ошол алган билимибизди бүгүн достор пайдаланабыз. Бүгүнкү сабактын негизги максаты достор бул JavaScript'те event деген эмне экенин үйрөнүү болчу. Ал eventти үйрөнүп атып, биз event башкача айтканда кыргызча окуя десек болот. Ошол окуялар болгон учурга функцияларды жазабыз. Достор, азыркы учурда эң популярдуу болуп аткан ChatGPT'ге сурап көрөйүчү, event эмне экенин. What is event in JS деп сурап көрөлүчү. Достор, eventте негизи кандайдыр бир окуяны айтат да. JavaScript'те event деп достор бул жерде биздин ChatGPT жооп берип аткандай эле браузерде болгон же болбосо браузер тарабынан же бул жердеги страницада, баракчада, веб баракчада болгон окуяны айтабыз. Биз кандайдыр бир кнопкага басканыбыздагы же болбосо кнопка эмес, биз ошол клавиатуралардын жардамы менен же болбосо форма элементтериндеги жөнөтүү формадагы маалыматты серверге жөнөтүү учуруну, ошол учурдагы окуяларды event дейбиз да. Мисалы мен азыр бул жерге жаздым, Мисалы, what is a event in JS деп жаздым. Буну жөнөтүү үчүн мен клавиатурадан Enter'ди бассам дагы иштейт, же болбосо бул жерде жөнөтүү үчүн кнопка бар экен. Ушул кнопканы бассам бизде кандайдыр бир амал аткарылат, серверге маалымат жөнөтүлөт дагы, серверден бизге мондай маалыматты кайтарып берет. Караңыздар достор, бул жерде мен мына кнопкага алып келип атканымда кнопканын сырткы көрүнүшү, бэкграунду өзгөрүп атат, при наведении өзгөрүп атат. Кайра мыш чычканчаны алсам, кайра мурдагы калыбына келет. Кайра алып келсем, бэкграунд өзгөрүп атат. Бул учурда дагы event дейбиз достор. Бул учурга дагы эгер чычканча бунун үстүнө келгенде кандайдыр бир амалды аткарды атат. Ал амалыбыз бизде бул кнопканын сырткы бэкграундун бизге башка светке, серый светке боёп берип атат. Же болбосо ушул кнопкага басканда караңыздар, биздин маалымат серверге кетти. Серверден бизге мындай жыйынтык келип атат. Бул учурдагы кнопкага баскан учурдагы өзүнчө бир окуя. Бул stop generatingге басканда биздин маалымат бул жерде текст уже токтоду. Караңыздарчы достор, бул кнопканы баскан учурдагы амалдар, функциялар болуп атат. Бул кнопкаларда басканда биз ошол окуяны башкарып атабыз. Кандайдыр бир функциянын жардамында башкарып алып атабыз. Стоп десем токтойт. Токтот деген функция жазылып атат. Достор, мен атайын бул жерде сиздерге даяр бир шаблонду даярдап койдум. Бүгүнкү мисал үчүн караңыздар, бизде бул жерде сүрөт бар жана change image деген баскач кнопка турат. Биз каалайбыз бул кнопкага басканыбызда биздин сүрөтүбүз алмашсын дейт. Ошондой каалоо шарт болсун, Биз ошол шартты бүгүн сиздер менен жасабыз, достор. Достор, бул кнопкага басканда учурду JavaScript'те onClick дейт. Ар бир HTML элементинин өзүнүн касиеттери бар. Мисалы, баттонда onClick касиети бар. onClick касиети, достор, бул жерде onClick дегенде басканда кандайдыр бир амалды аткаруу керек. Ошол амалды биз функция катары жазабыз да, функциянын ичине жазабыз. Ошол функцияны бул onClick'ке чакырабыз. Мисалы, бул жерде change image деп функциябыз болсун, Change image деген функциябыз бул кнопкага басканда сүрөттү, бул жерде сүрөттү башка сүрөттөргө алмаштырсын. Биз ал change image деген функцияны event.js'нин ичине
жазабыз. Мен бул жерде event.js файлын түзүп, аны бул жерден чакырып алдым. Эми караңыздар, биз сиздер менен function деп change image деген функцияны түзөлү. Ал функция биздин бул жердеги сүрөттү алмаштырышы керек болсун. Алгач биздин функциябыз иштеп атабы. Алекке чыгарып көрөлү. Hello деп чыгарып көрөлү. Иштейт экен. Бул мен программадан ачкан үчүн браузерден ачып көрөйүн. Биздин функциябыз иштеп атат экен. Эми достор, change image. Мен бул жерде image деген массивди түзүп алдым. Ал массивдин ичинде сүрөттөрдүн адрестерин жайгаштырып койдум. Бул жерде бизде 4 сүрөттүн адреси бар. Эми бул достор, бул change image функциясы кантип иштейт жазып көрөлү. Бизде бул жерде image бар. Жана бул кнопкага басканыбызда башка өзгөрсүн дейбиз. Ал үчүн эң алгач бизде индекс деп индекс деп индексти 0га барабар кылып алалы. Себеби азыркы бул учурда биздин image мурдагы бул жердеги image турат. Андан кийин биз кнопкага басканыбызда бул жерде массивдин 0-нчы индекстеги сүрөттүн адресин бизге бул image жөнөтсүн дейбиз. Бизде image'ти id image деп койдум. Биздин сүрөтүбүздүн idсин image деп жаздым. Эми ошол id image'ге доступ алабыз. Ал доступту достор биз кантип алабыз? Ал доступту биз document get element by id'нин жардамында чакырып алабыз. Так, document get element by id, бизде image бар. Жана image'дин crc деген касиети бар. Ал crc деген касиетине биздин image массивибиздин, бул жердеги image массивибиздин 0-нчы, биздин учурда 0 деп жазсак да болот. Бул жерде азыр индексти жазып алалы. Индекстин мааниси 0га барабар. Эми иштетип көрөлү достор. Басканыбызда биздин сүрөт алмашты. Бирок дагы басканыбызда ошол бойдон эле тура берет. Анткени бул жердеги бул жерде image'те 0-нчы гана адресиндеги бул сүрөт коюлуп атат. А биз кийинкилерге өтүш үчүн достор, буларга өтүү үчүн биздин бул жердеги индексибиз чоңоюш керек да, бирден өсө бериш керек. Ал үчүн биз кандай кылабыз? Биз бул жерге шарт түзүп алалы. Мисалы, бизде images массивинин лензин алалы дагы, анын лензине чейин биз индексти көбөйтөбүз достор. Индекс бул жерге мындай пайымдагы. Караңыздар, бул жерде индекс башында 0 болот. Ал 0ду өстүрүп, бул image'дин узундугуна чейин өстүрөбүз. Жана бул жерден көбөйтүп коебуз. Индекс плюс коелу. Караңыздар, бул жерде image'дин узундугу биздин учурда 4, 4 0дон чоң. Биздин шартыбыз иштейт. Келет дагы бул жерде 4 0дон чоң болот дагы. Бул жердеги биздин image'дин crc'сине, биздин image'дин бул жер биринчисинде индекс 0, 0-нчы адресиндеги сүрөттү жөнөтөт. Андан кийин кайра индекс плюс кылдык. Кайра индексибиз бул жерден 0 болуп келип, бул жерден плюс менен 1 болуп калды да, кайра чыгып, кайра биздин бул функциябыз иштеген учурда кайра бул шартка келет. Индекс 1 болуп калды. Бул индекс image'син лензинен кичине, анда шартыбыз иштейт. Бул жака келет. Биздин биринчи индекстеги сүрөттүн адресини коет бул жактан.
кайра бул жерден плюс болот. Биз кнопкага басканыбызда кайра дагы ошол функция чакырылат дагы. Келет индексибиз уже бул учурда 2 болуп калды. 2 биздин image length'тен 4төн кичине. Анда дагы бул шарт аткарылат. Андан кийин дагы басканыбызда бул жерден 203 болуп калат. 3 4төн кичине дагы бул шарт аткарылат. Андан кийин бул 4-чү адресте коет да бул жака. 4-чү адрестеги биздин 3-чү адрестеги сүрөттү коет. Андан кийинки дагы басканда индексибиз 4кө барабар болуп калат дагы. Image length 4. Бул жерде индекс дагы 4 болуп калды. Ал length 4 менен 4 бул жердеги 4. Бул индекстин 4-нөн чоң эмес дагы. Бул жерде шарт аткарылбай калат достор. Азыр биз иштетип көрөлү буну. Так. Башынан баштадык. Биринчи адрестеги сүрөт кетти. Индексибиз бул жерден 1 болду. Экинчи басканыбызда индексибиз 2 болду достор. Экинчи адрестеги сүрөт кетти. Бул жерден 2 болот. Бул жерге биринчи адрестин сүрөтү кетти. Биринчи индекстеги сүрөт кетет. Бул жерден 2 болду. Кайра басканыбызда бул жерде шартка кирет дагы. Бул жерде экинчи индекстеги сүрөттү коет. Бул жердеги экинчи индекс. Бул жерден индексибиз 3 болот. Кайра басканыбызда бул жерде достор 3-чү индекстеги бул 3-чү индекс, бул 0-чү. Бул 3-чү индекстеги сүрөттү коет. Индекс өзүн бул жерден плюс менен 4 болуп калат. 4 кайра бул жерде условия кирбей калат. Басканыбызда ошол бойдон эле сүрөт тура берет. Биз ал үчүн достор бул жерде шарт аткарылбай калган үчүн биз башка шартты жазабыз бул жерден. Болбосо дейбиз. Бул жерге мындай кылалы. Так. Болбосо кайра башына барыш үчүн бул жактагы сүрөттү кайра бул жака коюш үчүн биз бул 0ду беришибиз керек бул жерге. 0ду бергенде кайра баштапкы сүрөткө барып калат. Кайра баштапкы сүрөткө келди. Дагы басканыбызда бул жерде достор индекс ушул эле бул жактагы индексти өзгөрткөн жокпуз да. Ошол үчүн бул шартка кирбейт да, индексибиз баягы бойдон 4 бойдон калып калат да. Бул ифтин ичине кирбей бул жагы иштей берет да. Караңыздар, 0-чү эле индексте сүрөттү коюп атат. Ал үчүн биз бул жерден индексти кайра 0 кылып, бул жерге индексти коебуз дагы. Андан кийин индексти кайра көбөйтүп койсок, плюс кылып коебуз. Бул жерден 0-чү индекстеги сүрөттү коет. Бул жерден индекс плюс менен 1 болуп калат да, кайра бул жерге келет. Image length 4кө барабар, бул жердеги индекс кайра 1 болуп калды. Ошондуктан бул шарттын ичине кирип кетет дагы. Бизден кайра эле жанагы бул шарт бүткөнгө чейин бул жердеги функциябыз аткарыла берет. Иштетип көрөлү достор. Басканыбызда биздеги бул images массивинин ичиндеги сүрөттөр коюлуп атат. Бул учурду караңыздар, бул учурдагы достор бизде бул учур on click учурунда болуп атат. Бул on click ивенти достор, on click окуясы. Эми достор, биз сиздер менен бул батындагы on click окуясын гана көрдүк. Андан сырткары on clickтен башка on mouse over, on mouse move, mouse leave, on mouse down жана башка мисалы формадагы submit, clear деген ивенттер бар, окуялар бар. Форм элементтеринин окуяларын эртең кийинки сабакта көрсөтүп берейин. Бүгүн сиздер менен on click, on mouse окуяларын көрөлү. Бир кнопка келгендеги, баскандагы жөнүндө эки жолу баскандагы окуяларды карап көрөлү дагы. Мисалы мен бул жерге дагы бир элемент жазып көрөйүн.
мисалы div деп, div'тин bizde diffuse div id'si circle деген bir элемент болсын. Чыгарып көрөйүн. Чыкты. Мисалы бизде эме ошол circle'ды стилдеги width 100 пиксель болсын, height 100 пиксель болсын. Жана border color aqua болсын эле. Чыгардык. Жана анын border radius 50% болсын. Иштеп көрөлү. Караңыздар, бизде бул жерде тегерек элемент чыкты, div тегерек чыкты. Эми караңыздар, биздин бул элементке, тегерек элементчеге басканыбызда биз кайрадан төрт бурчтук абалга келип калсын десек, анын үчүн басканда учурда карадык, биз on клик учурун карап өттүк, басканда эмес, мен башка келгендеги, мисалы, ышканчаны алып келгендеги окуяны карайлы. Мисалы, on mouse move учурун карап көрөлү. Бул жерде, мисалы, handle mouse деп move деп функция түзөйүн дагы. Handle mouse move. Бул функциясы handle mouse'ты бул жерге жазып көрөлү. Function деп handle mouse move деген функциябыз болсын. Ал функция, достор, бул жердеги маус келгендеги учурду сүрөттөсүн. Биз бул кнопкага доступ алыш үчүн бул жерден, мисалы, left деп туруп, circle деген элемент жазып, өзгөрмөнү түзүп, get element by id circle. Биздин circle деген элементибизге доступ алалы. Circle'дын стили бар. Style, мисалы, border radius'unu биздин учурда 50%, бул жерде 50% деп көрсөттүк. 50%ти биз кайра, мисалы, 0% десек. Иштеп көрөлү. Биздин, достор, караңыздар, биринчи учурда азыр тегерек болуп турат, биздин маусубуз келгенде, бул жерге келгенде, бунун үстүнө басканда эмес, жөн гана маус келгенде, чычканча бунун бордери өзгөрүп калды. Биздин маус move'та келгенде бордер өзгөрүп калды. Эми бул келген учурда гана жаздык, достор. Маус кеткен учурдагы окуяны биз on mouse leave деген бар. Аны handle mouse leave деп функция түзүп көрөлү дагы. Ошол учурду карайлы. Function бул учурда, достор, маус келгенде бизде 4 бурчтук болуп калды. Кайра маус кеткенде учурда кайра эле 50% болуп коелу. Же болбосо кеткен учурда 40% болсун эле. Маус келди, 4 бурчтук болду. Кайра кеткен учурда биздин бордерибиз 4 бурчтук болду. Кайра келген учурда, маус келген учурда 4 бурчтук, кеткен учурда 40% болду. Эми, достор,
Биз караңыздар, бул жерде эки окуяны карап жатабыз. Маус келген учурда, ачышканча бул кнопканын үстүндө жүргөн учурда бунун бордери 4 бурчтук болот да. Квадрат болуп турат. Алганыбызда бордери 40% болуп калды достор. Маус кеткендеги учур, келгендеги учур, бул дагы окуя достор. Бул жерде клик кылгандагы учур, бул дагы окуя. Бул маус келгенде, браузер жүктөлгөндө, кандайдыр бир формадан маалыматты башка серверге жөнөткөндө, жана эле ChatGPT'де көргөзүп бердим го, маалыматты басканда биз клик кылганыбызда серверге маалымат кетип атат. Ошол учурдагылардын баардыгы достор, булар окуя болуп саналат. Мисалы дагы бир on mouse leave, дагы түрдүү on mouse out, on mouse up деген функциялар бар достор. Мисалы on mouse down деген бар. On mouse up'ты карап көрөлү. Ага дагы так handle on mouse up деп функция түзүп көрөлү. Мисалы on mouse up да достор, биз background'ын өзгөртүп көрөлү. Circle style background color'unu биз мисалы yellow деп туралы. Yellow караңыздар, биздин учурда маус бул жерге эле келгенибизде 4 бурч бул тегерек функциябыз, тегерек элементибиз 4 бурчтук болуп калды. Эми кеткен учурда ушундай болуп атат. Эми бул жерде басылып мындай турган учурда биздин элементибиздин цвети сары болуп калды. Мисалы маус over'деги бул жерде алып турайын дагы. Караңыздар. Басканыбызда, ушунун үстүндө жүргөндө бул чычканча жүргөндө биздин элементибиз сары болуп калды. On mouse up эмес on mouse down кылып көрөлү. Мисалы on mouse up эмес down деген функция болсун. Ал болсо red кылып койсун, биздин элементти. On mouse down функциясын чакырып көрөлү бул жерден окуясын. On mouse down. Караңыздар достор, бул жерде башында көк, басканыбызда сары болду. Басып турган учурда достор, биз басып турган учурда биздин элементибиз кызыл болду. Азыркы учурда бул элементти басып туруп мышканы кыймылдатам. Качан алганымда достор сары болду. Караңыздар, сары болуп калды. On mouse leaf'ке, бул жерде leaf'ке эле color'ды мурдагы өзүнүн акваны жазып койсом. Караңыздар, биздин учурда сары болуп турат. Басып турганда кызыл, баспай турганда сары, алганында мурдагы цветини берди достор. Бул окуялар достор биздин чычканча менен байланыштуу окуялар. Биз басып турган учурдагы басып турган же кнопкабыздын үстүндө тургандагы учур, булардын баардыгы чычканчанын жардамында болуп аткан окуялар. Бүгүн сиздер менен биз on mouse move, on mouse leave, on mouse up, on mouse down, on click окуяларын өттүк достор. Ошондой эле on double click бар. Мисалы бул кнопка 2 жолу басканда болчу окуя, 2 жолу баскандагы учурду карап көрсөк, double click деген бул жерде on mouse double click деген бар. Function деп
эки жолу басканда эмне боло турганын карап көрөлү. Circle'дын эки жолу басканыбызда биздин стилибиздин мисалы width стилибиздин border style өзгөрүшүн кааласак, биздин же болбосо border'ин өзгөртөлү. Border барабар деп туруп, border'i азыркы учурда 5 пиксель solid деп туруп, border'ini yellow деп туралы. Караңыздар, биз азыр жөн гана турат, border'i жок, а биз эки жолу баскандагы учурда карап көрөлү. Эки жолу басканда достор, бул жерде караңыздар, башкачараак светти кылат окшойм. Мисалы, бул жерде 9:00 деп көрсөм, кандай свет чыгат? Жашыл. Караңыздар достор, биз силерге бул жерден көрсөтүп берейин. Келген учурда 4 буштук болду. Кнопканы басып турганыбызда кызыл болду. Басканда алгандан кийин сары болду. Эми эки жолу баскан учурда караңыздар. Эки жолу басканыбызда биздин бордерибиз жашыл түскө айланып калды. Бул дагы бир окуя болот достор. Достор, бүгүн сиздер менен биз JavaScript'теги элементтердин чычкан менен байланышкан окуяларын карап көрдүк. Кийинки сабакта формалардагы окуяларды карап көрөбүз. Кийинки сабакта жолукканча коштошомун. Кийинки сабакта жолукканча саламатта калыңыздар.